бардык жарандардын чалууларын, SMS билдирүүлөрүн ИИМ жаздырып жатат. Бир нече күндөн бери WhatsApp мессенджерлеринде ушундай маалыматтар тарап жатат. Биз андагы күмөндүү жагдайларды тизмектеп беребиз. Биринчиден, эгер мындай мыйзам кабыл алынган болсо, Ички иштер министрлиги аны расмий жарыяламак. Бирок алардын сайтында да, стационардагы баракчаларында да эч кандай маалымат чыккан эмес. Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы да бул маалыматты төгүндөдү. WhatsApp мессенджер аркылуу таратылып жаткан маалымат чындыкка дал келбейт. Ички иштер министрлиги мындай маалыматты жарыялаган эмес. Экинчиден, катты жакшылап окусаңыз, CDMX системасы жөнүндө сөз болуп жатат. Бирок бул аталышты узартып издесеңиз, эч кандай системанын расмий аталышын таппайсыз. Биз болгону Мексиканын борбору Мехиконун расмий аталышы ушундай жазылаарын гана таптык. Үчүнчүдөн, текст башка тилден которулганын байкасаңыз болот. Бизде мындай күмөн жаралгандыктан биз аны башка тилдерде да издеп көрдүк. Көрсөм, мындай билдирүү 2017-жылдан бери эле интернетте тарайт экен. Ал Казакстанда, Россияда да жарыяланган. Бул билдирүүлөрдүн орусчасы азыркы текст менен сөзмө-сөз окшош экенин байкасаңыз болот. Бул каттын фейк экенин ошол жылдары расмий маалыматтарга таянып жергиликтүү басылмалар, андан башка дагы жалган маалыматтарды текшерген FactCheck.kg, FactCheck.kz сайттары да жазып чыккан. Жыйынтыктап айтсак, бул фейк. Кыргызстанда бардык телефон чалуулар, кат алмашуулар Ички иштер министрлигинде жаздырылып жатканы жалган. Бул маалымат 2017-жылдан бери эле тарап келет.